А Чувашдын пробкасы мына ылдый жакта серпантиндер. Жана кассага, весовойго берген акчага. Таза асфальт көрүнбөйт. Асфальтка спираль салса болмок да, мейли, эрите тургандай. Мына ушунун баарын чөнтөккө салышат. Карачы, элдин шоруна чыгып атпайсыздар элдин. Карачы, мына суу ушукталып тоңуп турабыз. Мына күн кирди, күндөн кийин эми азыр кудай сактасын кашкырлардан. Асфальттын алдына отопление коюп койбойбу? Отопление койгонго акча жетет. Мына биз эмнеге төлөп атабыз? Мына чоңдоруң, блядь, курсактар жарылбай да койду, блядь, бүт жеп бүтүш. Мына жерде азыр, мына түшкөнгө чейин, блядь, тиги ар бирөөнө спираль Японияныкындай кылып, эрий тургандай кылыш керек эле да, блядь. Чабат элем жерин. Азыр бир чоң келсе, кетмей Болду. менен. Болду, болду. Мейли. Болду. Мына Бакытке туннелге 300-400 метр жетпей турам пробкада. 2 сааттан өтүп калды уже турганыма. Туман башталды уже. Кар жаап эле токтоп калды. 1 саат кеч калдым да, сиз менен кошо өтүп кетет элем.